Но зато мы продуктивно поработали. И я очень рада, потому что буну все равно эртеби кечпи биз муну кылышыбыз керек да, бул эменичи, работаны. И вот для главного сайта азыр жасайбыз да, главный сайттын эмесинчи, уже макетинчи. Ошондо home бизде калсын э. Бул ошондо home, давайте сразу, чтобы этот эметпей, аты эмне болот? Home деген башкы бет э. Сизде кириллица жокпу? Так, менде бар, бирок я вообще не пользуюсь да, как бы я даже, мен эки букваны таап жазыш үчүн мне нужно 2 часа сидеть. Давайте башкы бет деп жазасыңарбы, кириллица болгондор? Башкы бет. Башкы бет — это вот в обязательном порядке у нас болуш керек. Башкы бет. Ушуну башкы бетти жазып койсоңор. Могу about us деген биз жөнүндө деп, категориялар. Могу эмени, learn дизайнды, интересный, кандай ат менен жазып ийели? Дизайн үйрөнүү, ага, точно. Так, рейтинг. Так, about us'ты биз жөнүндө деп жазасыздар, башкы бет деп эме кириллица менен. Так. Дизайнерлер. Могу контакттын ордуначы контакт деп отурбай эле ошол жака байланыш да, байланыш бизге керек э, все равно подробный эме, информацияны жасаш үчүнчү. Башкы бетти дагы оңдоп коесуңар, башкы бет. Мына могул биздин азыр главный эмебизге обязательно керек э, ушуларга все определились э. Так, башкы бетти да оңдоп коесуңарбы, башкы бет. Сиздин эмеңиз турган үчүн жылбай атат да, сиз алып таштасаңыз. Мынакей азыр. Так, все. Так, мен өтүп кетейин. Бүттүбү? Болуп атабы? Так, башкы бет. Супер. Так, ошондо бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети эмебиз болот э. Могу жакта мына sign in, sign up менен sign inдин значогу болот. И буякта в обязательном порядке эме, язык болуш керек, кыргызча и орусча депчи, потому что жөн эле кыргызча болсок, мы потеряем свою аудиторию, потому что дизайнерлердин көбү, мен тааныган дизайнерлердин көбү орустар, анан башка улуттун эмелери, Кыргызстанда иштегендерчи. И аларга деген мындай альтернатива орусчаны койбосок, они не будут заинтересованы в нашем сайте да. Там еще флажок может поставить, русский флаг, кыргызский флаг, а то вот этот непонятно. А бул деген жөн эле. Понял. Да, так, и мы давайте вот здесь, мисалы, категорияларда search ушундай чоң бойдон эле калсын э, search. Фильтрацияны дагы ойлонгон жокпуз да, фильтрациябыз кандай болот ошондо биздики? Могу фильтрдардын сүрөттөрү бар эмес беле, ошолорубуз каяка кеткен? Ал ылдый жакта, main sectionда жүрөт. Мына popular дегенди популяр деп эле которулат экен, ошентип кое берейинби? И популярдуу деп эле. Же белгилүү дейинби? Болбой калат да. Most popular деп чыкчу эле. Популяр. Азыр Google Translateке салып көрсөм, популярдуу деп эле чыкты да. Жок, популяр деле жетет, мне кажется, түшүнөт. Мына by instruments, by color дегендерди которойлу. Өң боюнча деп э, өң боюнча деп жазалыбы же өң боюнчага мындай эле жөн эле icon коюп койсок эле түшүнүктүү болобу? Өң боюнча деп жазалы, өң боюнча деп э. Биздикилерди боюнча. Прям указывать нужно биздикилерге. Өң боюнча ким тандайт, эмнени тандайт? Түс эмени. Сайттарды. Сайттарды. Дизайн. По цвету. Чисто цветин караш үчүн элеби? Выбор такой. Ладно. Или тег боюнча. Так, өң боюнча эмнелер бар экен дагы? Так, монун ичине карайлы. By color, by эмне дейт? Так, сейчас. По сферам беле? Государственный Не знаю. Анда. Биз ал деген эмелерди, наверное, фильтрга коебуз го дейм. Эмелердичи, жанагы государственный, коммерческий, анан эме деп основной категориялар, анан подкатегория: сфера образования, сфера здравоохранения, там дагы толтура сфералар бар го, сфера там строительства, да, потом сфера там чего еще, в общем, бүт болгон сфераларды карап чыгабыз бирки Dribbble эмеденчи, анан фильтрацияга ошондой кылып эме кошуп, еще плюс эме, биздин туризм да сфера, биздин жанагы сайт чогултуп атпайбызбы, ошол жака категорияга бөлүп атпайбызбы, ошол категорияларды биякта фильтрацияда колдонушубуз керек да. Биякта Dribbbleдики көрүнүп турат экен го, эме бир строчка болупчу, all деп турат, все animation, branding дейт, illustration, mobile, print, product. Анан фильтр басканда уже чыгат экен по цвету, по тегу. Короче, эме, фильтрларды үстүнө чыгарып атам, могу фильтрлардычы, ушуну эметип койсоңор, могу эмени, searchтү биякка жылдырып, ошо анан фильтрларды ушул жака кылып коелу э. Фильтр, по моему, вот этой эмеге, эскиздердин эле үстүнө коюш керек окшойт, по моему, так логичнее. Могу эмеге, ылдый жака, mainгеби? Main sectionдин баш жагына, эскиздердин баш жагына. Сайттардын эң башына, оң жагына, ошол жерге. А, жок, search эмес. Эме, search эмес, Арчебек. Фильтрлар. Тогда да, это я этот вверх их подняла, эме болбосун деп. Тогда опять болгон жагын эле ылдый жака түшүп кой, просто там их не видно, малюсенький болупчу. Ошону басканда чыгат да жана. Это padding, кичине пространство коюшубуз керек да эмнерге, ошондо видно будет. Мынаны жармаштырып алдык да main sectionды баннерге, ошону биртке түшүргөндө понятно болот. Ага, понятно. Так, анда могул жак баннер болмой болду э, могу эмеге. Так. Баннер. Баннер болот. И так, астында карточка болот. Тартып туруп, мынаны ачып койсо болот экен. Футер калды да бизде каралбагыла. И футер могу деген азыр бат эле ал футерду деле бул жака кылып коебуз. Так, футерди дагы азыр. Ну, футер не проблема да, аны деле бул жака коюп туруп, футерди дагы. Так. Ушул 40 мүнөтүнчө бүтөбүз да, акыркы зумда. Ооба, бул акыркы. Так, могу асты жагына эме, мына футерге бул жака кайра эле. Так, логону ортосуна кылалыбы, четине кылалыбы? Так, турду. Сүйлөп аткан турбаймынбы мен жанатан бери. Бул жактарды анан эметип коебуз, оңдоп коебуз, основной эмеси тура берсин да. Так, давайте могул жакта эме, карточканы ачканда эмне болот? Могул жакта сайт, эң сайттын өзү, полностью вид сайта да. Могул жака болсо эме. Эң башында автор турат экен. Мен Dribbbleдикин кылабызбы? Автор. Эң башында иштеткенде, наверное, скорее всего, автор болбойт. Мы, наверное, скорее всего, этот кайсы, эмне жөнүндө, описание сайта, наверное, сделаем да. Описание сайта кимге, например, там народный же дагы бир нерсе, там этот сеть там этих розничных товаров, андай мындай депчи. Сайт жөнүндө деп коебуз аны. Сайт жөнүндө. Так, кыргызча ушул жака сайт жөнүндө деп жазасыздарбы? Мына могул жакта сайт жөнүндө, сайт жөнүндө кыскача да. Вот мына могу эмеге текст кылдым го, ошол жакта сайт жөнүндө. Анан могу эмелердичи, берки Dribbbleдыкына окшоп, могу комменттерди могу астына кылбайлыбы? Эң. Сайттын эң асты жагында чыкпайбы комменттерчи, именно сайтка комменттер. А бул жакта болсо поделиться, так, потом написать письмо болсун мояка. Эме, связаться или написать письмо, могул жака дагы эме коюш керек. Поделиться дан мурунчу. Автор тоже астына жазылат, да? Ну, там студиянын аты. Сайт жөнүндө полностью аты. А вот письмо, вот сюда вот уже класс письмо. Бул жакта поделиться. Анан кийин, так, еще дагы эмнелер бар эле? Так. Сказать детали деген бар экен. Там полные детали. Просмотры, лайки, комменты и так далее. Жазган, бирок ишенесинче үйрөнгөн болот. Бираз фигманы. Так, могул жакта вот детали, все, вот три точки, биякта детальдар болот. И сайт жөнүндө, и муяка автор да, сайт жөнүндө кыскача, и сайттан кийин, наверное, еще автор жөнүндө да, вот сайт жөнүндөн кийин астына или үстүнө автор и астына сайт жөнүндө да, кто это сделал. Ну, там с аватаркой, да, картинкой, логотипом или если студия, то логотип. Да, логотип или А или всё. здесь, да, если один частный, то его фотка, да? Да. Тиги бул ученик болуп калат экен, тете астындагы жакшы го дейм. Бул эме. Выпускник го. Мына могул и супер. Вот ушуну кылайлы, все, да? Бүттү биздин эмебиз, примерно вот ушундай сыяктуу, э? А эң астындагы эмне калып калды? Болду. Комменты, да? Это комментарий, пускай здесь, например, коммент, и именно автор вот этого это может там отвечать, да? Эмеде Dribbble бар го, ой, Behance бар го, там пишет: «Ой, awesome», там, ой, cool, там, это то, и вот астында болсун да, это чат, именно эменин астында пусть будет. И если хотят, там отвечать эте берсин да, может, бизде антип awesome, awesome дебесе деле, а сколько стоит или там, а бир нерсе деп сурайт болуш керек биздикилерчи көбүнчө. Так, в целом, да, в целом вроде бүттү, э? Дагы эмне отдел болсо болот детальный эмеде? Сохранить избранные, они каерде эле? А, и этот, наверное, вот рейтинг, давайте здесь тоже рейтинг где-то вот сайт жөнүндө. Мен ушу Dribbble деле карап отурам да, ошол жакта карап айтып атам. Другие работы деген да бар экен автора. А, этого же автора другие работы, да? Аны астына можем так сделать. Ну, пока что ушундай минимальный кылып туралы, анан когда мы будем уже развивать дальше башка section дарга дегенде, мы уже начнем прям подробно над этим думать. Биринчи биздин экинчи спринттеги задачабыз башкы бетте эле көрсөтүү да. Башкы бетте эмне болот, ошону айтып, анан могу карточканы ачканда моундай болот деп көрсөткөнгө мына муну примерно жасап койдук да, мунучу. Имеется в виду, ну, накидали, да, это нужно будет теперь красиво, нужно будет оформить нам, как это все будет выглядеть. Да? Так. Футер калды, по-моему. Футер. Так, футер карайлы. Мына футер, бияка мен логону менен жөн эле эметип койдум. Футерге деген. Так, а, да, вот Арчабек принес уже лого. Мен по привычке эле кругляшок ту коюп баштадым. Ага. Так. На Инстаграм, Фейсбук, да, Google, социальные сети. Так, давайте это будет где-то вот здесь. Так. Ну и это, да, карта сайта были. Так, карта. Так, И вот здесь вот, наверное, Ну, header, да. Header вот здесь вот будет. Просто сейчас давайте сделаем эме, navbar дагы эмелерди эле. Там что было? Биринчиси home. Башкы бет. Так, башкы бет. Вот здесь вот. Астына, ага. Так, башкы бет. И вот сюда давайте эмелердин астына же үстүнө малюсенькую формочку сделаем. Формочку, куда могут там написать, да? Намчы? Ошону под логотипом, по-моему, нормально будет. Могул жака, формочка эме, логонун астына, да. Там Вот. под лого идет, ну, одно предложение про сайт, о чем этот сайт. Так, давайте. А, Нурзат вот пишет, ты продолжишь, да? Вот сейчас я мону copy-paste кылып сага канча частьтан канча эмелерибиз бар эле, вот башкы бет. Так, еще сейчас я тебе открою. Эме, башкы бет, категория. Биз жөнүндө Биз экинчи. жөнүндө. Вот. Так, вот здесь вот. Потом категориялар. Так. Так, Категориялар. Категориялар и Дизайн үйрөнүү. Так. Дизайн үйрөнүү. Рейтинг. Кыргызстандагы дизайнерлер кийинкиси. Так. Потом Такс. байланыш. Так. И тут вот по виду астына и так, а есть у нас тут какие-то вот огромные именно Байланыш. Эмелер барбы бизде Кыргызстанда? Может быть, вот сюда вот какие-то вот именно спонсорлордун или сотрудничать эткен эмелердин вот сюда где-то что-то можно, да, сделать астыначы, если что. Или там, я не знаю, Жылдыз именно академии можно добавить. Даже, ну, для, да, супер, да, основные именно дизайн, да, вот это вот. Adobe, да, именно программы, дизайнер. Инструменты, да? Ну, это вот, это же большие эмелер, да, фирмы, и, возможно, дальше эме болсо, может быть, можно и с ними сотрудничать, да? Арчы каяктан эле алабы баарын, маман баарын? Ал укмуш да бизде. Ама что-то палёный го. Каяктан алып атасың, Арчыбек, деп сурап атат. Вот это вот. Арчыбек микрофон өчүп калды го дейм, э? Сеники болгон жок. Эме. Үч точка, а? Wireframes'тин и Icons'тун эле поискте жазып эле издеп атам. Супер. Вот. Класс. И, ну, и их нужно как-то красиво выстроить, да? Четырехугольник. Так, ага. Супер. Вот. Вот так вот солидно уже смотрится. Ничего, смотрится. Крутые, да, че? Behance там. Так. Facebook, Instagramдар оң жакка кетип калдыбы? Жок, үстүндө турат. Ошо могу Dribbbleдики жакта да Dribbble деп логотип кетет экен, потом Dribbble жөнүндө кыскача эме кетет экен, приложение. Описание вот сюда, да? Мына могу жака жазсак болот. Давайте могул жака мына мен жазайын. Мыкты сайттардын кутучасы деп деле жазып коебуз. Кыргыз. Кос. Кыргызстандагы кооз сайттар или Эң башында бир лишний к болуп калды. Азыр жөн эле кооз сайттардын, кыска болсун да буларчы, описанияда чоң, кооз сайттардын курдучасы. Ушуну эме кылып койсоңор, кириллица менен жазасыңарбы? Могу ошо add text дегенде ала эле салыш керек го дейм. Ошонун ордуна Эмнени, эмне текстти? Ак логотиптин астындагы add text деп турат го. Жок, бул форма керек обязательно. Эмненин формасы? Бул деген, если кто-то хочет нам написать ушул сайткачы, они могут через форму, это такая форма, либо могу главныйда болуш керек, либо вот астында где-то да. Но главныйды чтоб не портить, так как у нас этот каталог сыяктуу да, могу астына эле ушинтип койсок болот да. Но его можно форму как-то башкача кылып койсок деле болот. Могу баттанды мояка кичирейтип, мындай кылып, мояка add text там. Ой, эмне болуп кетти? Нужно вот указать могу эмеге, placeholderге написать или Так, вроде пока все. Могу эме скролл значокторду коюп коелубу я могул жактарга, скроллить эткенде? Көбүнчө эле scroll up керек экен, себеби scroll down болуп түшө бересиң, түшө бересиң, анан сразу чыгып кеткенге scroll up. Так, вот здесь вот могу башкы бет, андай мындайларды. Так, канча? Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети экен. Үч, үч, үч кылып экиге бөлүп койсокпу же ушундай тура берсинби? Описание карточка, карточканын сүрөттөмөсү болот экен, туура болобу, Ренат, котормосу? Картанын сүрөттөмөсү. Кайсы жерге? О, неме, roadmap жөнүндө. Мен ал жакты толтуруп жүрөм, силер ал жакты. Так, категория. Бир сайттан көрдүм, неме, search бары бар го, search бар, ошолсу fix экен да, фиксированный. Жылдырып ылдыйга көрүп кете берсең жана search бар сени кошо кетет, анан жадап кетип, допустим, все, мен издеп эле калганым жакшы деп, ошол жерден сразу издеп кетесиң. Ооба, ошондой Бирок эле жакшы. ушуларды кийин өзүбүз верстать этебиз да. Эме, Арчыбек, могу эме, ошол эме менен, могу знак менен эменин ортосуна тиги формачканы ошол жака коюп койбойлубу, могу эме, Телеграм, ошол жака. Мне кажется, обычно с правой стороны я всегда вижу эти формочки, да, и немножко да тиги эме болот да. Ага, вот. А эмеге, могу эң астына деле searchтү ошо эмеге, футерге коюп коелубу searchтү да, search да коелубу футерге? Ставка берип башында, анан орто жагында тастап коелу, башка жакта main. Футерге неме да керек экен, жанагы копирайт жасаучу. Астына. Кайсы? Копирайт, ал Подвал. Всё, могул жака деген азыр эме деп, down. Так, сол жагы бош болуп калды. Scroll up да нужен нам. Scroll. Могу карточкалар да че то мелкий көрүнүп калды да мага. Up. Так, scroll. Так, scroll up. Up, up, up. Так. 2000 алтыда иштеп атат. Мына roadmap жөнүндө айтасыңарбы? Бирөө уже коюп атат scroll upты. Так. Так. Вроде все, да? Вроде мындай примерно эмени, давайте башкы беттерди упузун кылбай, может, на два ряда их поделим? Или как вы думаете? Сейчас я этим занимаюсь. А, все хорошо. Так, Обычно один ряд лучше. Биз тиги Фигма деп эле тиги Миродон эле укмуш тиги прототип эметип койдук го, жасап койдук го. В принципе, чтобы тысячи раз не повторяться, ушунун деле прототипин деп ушуну эле көрсөтсөк болот. А эми теперь нам нужно башкы бетти оформить. Нужно, давайте, кто эме, Трелланы ачкылачы, могу эмеде Трелланы ачасыңарбы? Зумда. И Треллага следующий задачабызды кое алалы. Биз так, Трелланы, так, так, давай. Мен алып салсамбы же өчүрө эле салайынбы? Эмнени? Могу А, жок. Бэклогду. Жок, ал турсун, ал идея деп турат. Эме, идея деп, любой идеялар аяка агай турсун деп айтты да. Сайттарды анализдөө боюнча таблица түзөт. Аны деген данга коелубу, тетиги спринт экидегиде. Спринт ал жака идеялар болот. Хорошо. Спринт экиде. Муну болсо эмеге коелу, агайдын эмеси боюнча ошондой болсун дептир да, структурасы боюнча. Могу спринт экиде уже түздү таблицаны, данга коелу аны. Ага, так. Супер. Эми эмени сайттын структурасы примерно түздүк, э? Жетет Миродонду. Ну, главная страница да. Бүттүк да. И сайттын структурасын примерно кандай ойлойсуңар, түздүкпү же in progressте турсунбу? Түздүк, мне кажется, или? Примерно. Агайдын проверкасы болуш керекпи же? Сайттын структура тестингге коелу анда. Агай карайт да, көрөт да биринчи. Сайттын башкы бети in progressте турсун. In progressте, потому что биз еще аны жасай элекпиз. Миродон кантип сайтка кызыктуу сайттарды кошобуз, ал жөнүндө процесс түзүү, уже процесс түзүп, азыр буюрса бүтүрөбүз, э? Так, муну деген данга коелу. В принципе, азыр могу эмебиз менен ушуну бүгүнкү задачабыз да, экинчи спринттин даны. Эми спринт экиге давайте таск коелу. Добавить карточку. Бул карточкада эми бизге мына биздин примерно эмебизди жасап алдык, юзердин эмесин. Анан аны менен кошо биз даже прототипин деле жасап койдук да, примерночу. И Ошону roadmap деле. И roadmap'ти дагы примерно жасап койдук. Аны потом, когда будет время, и я, и все остальные мы, деп визуально, чтоб когда будет у нас презентация, красиво смотрелась, а мы еще оформим, да? И еще подумаем над roadmap'ом еще. Это мы примерно сделали такой roadmap, да, как мы депчи. 10 минут. Так, давайте спринт эмеге эмки задачабыз у нас нужно уже оформить башкы бет. Башкы бетте из чего состоит, мы уже сегодня решили, да, 3-4 саат отурдук. Башкы бетти уже прототипин кылбайбыз, потому что бул жакта уже кылып койдук мындай примернычы. Так, башкы бетти уже нужно оформить эме спринт экиде көрсөтө алгандай кылып. Для этого башкы беттин оформлениясы үчүн цвет нам нужно выбрать. Какие цвета мы используем? Цвет, шрифт. Биринчи башкы бет үчүн Өңүн, а? Өңү. Так, давай напишем башкы өң. Башкы бети үчүн, башкы беттин оформлениясы үчүн, оформлениясы үчүн. Оформление кандай эле? Оформление, аны да эметип аласыз азыр, убакыт өткөрбөй эле жаза берели, что в голову приходит. Башкы беттин оформлениясы үчүн шрифт нам нужно выбрать. Шрифт. Два шрифта, да, как минимум два вида шрифта. Так, шрифт, потом цвет, то есть түс. Түстөн нам нужно выбрать основной түс Доминантный беле? и акцентный. Негизги деп коеюнчу. Негизги. Так, дальше. Так, потом нам нужно жанагы тапкан сайттарыбыздын, аны кандай киргизебиз эми, сүрөттөрүн, именно жана каталогдорго биз примерный сүрөт киргизебиз да, качественное фото. Аны кандай кылабыз, интересно, Арчабек, Ринат, аны кандай кылабыз? Вот фото боюнча жакшы билгендер. Если мы Менин билишим боюнча, Монтсеррат деген шрифт жакшы колдонулат, а түстү болсо Hue деген эмеден байкаса болот. Азыр көргөзөйүн да, мен сейчас эмесин айтайын да сизге. Так, сайт, интернация сайттыкы. Color Hans дагы жакшы го. Happy Hues дегенге кирсеңиз, эме, поисковиктен издесеңиз, там можно цветовые тона подбирать качественные. Кандай? Happy Hues. Счастливый, что ли? Happy. Ага, счастливый. US. Hues, Hues. US. Ага. Мындайбы? Ошону издесеңиз. Color деп коеюнбу? Жок, ошо. Жок. Ошо эң биринчини ачсаңыз, эң биринчи. Ушундай. Здесь можно тона подбирать. Так. И тут Еще 5-6 минут. А, давайте тогда мына ушул жактан бул это у нас наша следующая задача. Давайте Trelloга киргизели. Негизги түс, анан экинчи дагы бир түс беле? Эми акцентный. Акцентный, да. Background color, там что-то еще, да? Так. Accent color, main color, Accent second color. color. И там акцентный, и там, в общем, негизги түс и этот secondary, экинчи түс и акцентный түс деп, где-то үч түс бизге жетет да. Так, Экинчи потом түс. Да, экинчи түс. Так, все, и для оформления еще башкы бет, что еще нам нужно для следующая задача, и уже мы должны этот оформленияны, аны кандай кылалы, кайра ушинтип баардыгыбыз чогулталыбы же кандай кылалы оформление? Эмнени оформление? Башкы беттин оформлениясы. А, Макет. макетинби уже? Да. Фигмаданбы? Фигмадан, ооба. Кандай кылайлы? Анда деген кандай кылсак, эгер желающийлер бар болсо, вот макетти депчи, можно даже несколько человек, вот биздин могу основной требованияларыбызды учитывать этип, жана Фигмадагычы, вот кайсы бөлүктөр, это в принципе есть же, да, может быть, несколько человек сделает одновременно, и посмотрим, или это время займет, или бир киши жасасынбы? Бир киши болбой калат го дейм, э. Кеңеш керек го. Эки үчөө. Кеңешип туруш керек да, кеңешип хотя бы. Ооба. Да. Ошондой керек. Мындай мындай кылдым, мына, вот header мындай кылдым, короче, могу жер мындай кылдым, кандай кылсак депчи. Там по Так, трендам. давайте. Болбосо ошол жасаган адам фигмасына доступ бериш керек, биз кирип көрүп турушубуз керек да. Ооба. Себеби ал Ошондой. башкача көз менен карайт, а биз башкача көз менен карайбыз. Мен баштап көрбөйм анда Фигмадан дизайн. Это жанагы иконка эмелерди дагы тандайбызбы? Там вот этот Лого. Значок, Логолорун, значокторунбу? Жок, Да. жана скроллдун значогу, анан юзердин значогу. Бир консистентный, бир эле. Да, бир темада. Icon pack ты тандаш керек да, Бир icon. форматта. Да, бир темада. Фигмада андайлар толтура icon пактарчы. Да, там эме эле. Жакканын тандап туруп, ошону колдонобуз деп. Скачивать этип туруп кылса болот да. Мы даже вот для мындай, для бирок Фигмада көрүнөбү вот эти гифовые, которые мы в Notion используем, такие? Жок, Фигмада Нет. гиф не поддерживается. Гиф көрүнбөйт. Биякта даяр пакет эме да, мындай деп койчу эле, пакет Пакет. иконок. Пакет иконок. Там. Все. Ну ладно, тогда биздин основная задача вот оформление этот. И давай вторую карточку откроем. И тогда вторая карточка. Основной, Сүрөттү. Основной будет Арчебек делать, а мы будем тогда вместе с ним. Арчебек, когда ты будешь делать, ты нам тогда эме, линк скидывать этсең, или там, если есть время, Zoom скидывать этсең, кто О, хочет мейли. там наблюдать, да, или смотреть, как это делается, у кого есть время, будет смотреть, да? Или Мастер-класс көргөзөм силерге. Да, как это делается. Срок кандай ошондо экөөнүн задачанын? Все, давайте мону эртең уже определимся башкы беттин оформлениясы үчүн, да? Как вы думаете? Хедер, да? Хедер, да, получается, оформить надо. Да? Башкы Да. бет. Ошондо Эмне бизге деп? Баарыбызга Dribbble жагып атабы, Dribbble ге окшоштуруп туруп жасап коелубу? Ну, за некоторыми изменениями наши вот эти плюсы эме деген. Большинство Миродо Dribbble экен. карап. Ну, вот у нас основной скелет, каркас есть, ошого эле окшошуп эле, просто теперь Ошого эле давайте окшоштуруп жасап коелу, э? Цвет, вот жа Миродогудай эле, вот то, что мы там примерно накидали, ошого окшош эле, давайте цвет, шрифттерди хотя бы эң баштапкы этаптарын качан, эртең бош болосуңарбы? Да, в принципе, завтра. Давайте. Буюрса. Завтра во сколько дейли примерно? В это же время? Завтра. А, нет, завтра мы встречаемся сами, эмеде, Summer Challenge боюнча. Завтра уже суббота, что ли? Нет, имеется в виду А, пятница, да? Да, Да. по нашим этим. Так, давайте, Завтра четверг? Завтра четверг го. Да. Завтра После, четверг, да, тогда, давайте. как сегодня. А завтра, Чабек, у нас, да, встреча идет? Ну, в общем, много встреч. Кандай кылсак, бир саатка хотя бы бир убакыт алып жолугайлы, э? Чтобы начать, да? Бир саатка Да, давайте, чтобы определиться со шрифтами. Шрифт Мен кечки боюнча. убакыт кошулайм дейм. Шрифты, знаете, вот запишите, которые я знаю, вот очень прикольные кыргызча форматта да, кыргызча эмени шрифтти да поддерживать этет да бул. Всё. Poppins, Open Poppins, Sans, Montserrat. Proxima Nova жазып койсо болот ошонун баарын. Мен өзүм деле Давай. жазып койгонмун го дейм кечээ. А, Треллога. Да. Давайте этот время, Арчибек, ты тогда определи время, ты скажи, мы ошого попробуем подстроиться завтра примерно, грубо, а потом мы можем поменять время, если у тебя к этому времени нету времени. 5-6 часов, наверное, да? Все, давай, 5-6 часов после этого, да. Ага, 17. Да. 17. Я ошо 7ден 6га чейин анда Google Meetке линк же Zoomга линк кирип жиберем. 5:30да койдум, болобу? Бош болгондор кире берет да. Да, Мейли, да. мейли. Все, 5:30. Все, 5:30. Так, все, это вот закрываем. И эмени башкы бетин оформление, шрифт, түс, ошондо как раз таки разберемся. Дагы эмне задача барды? Спринтте дагы эмне бар экен биздики? Нужно выбрать этот лого. Лого, Логону Аз өчөт. Всё. Азыр өчөт. Все, давайте, ошо логону запиши-ка, выбрать лого, там уже не надо зумда встречаться, давайте будем именно по этот дискорду это все организовывать и выбирать.